Биринчиден, биздин шаарды гүлдөткөнү, мэр болуп келишиң менен, иним. Рахмат, эже. Анан Рахмат. биздин Сизди колдойбуз. Рахмат, эже. Биздин Чоң рахмат. Ооба. Борбордук базардын сатуучулары келди, азыр соодагерлери. Биз былтыры бир жыл болуп калды. Мамлекеттик мыйзамды сыйлап, өзүбүздүн укуктук милдетибизди аткарып, Ош шаардык борбордук базар көчүрүлөт деди, көчүрүлдү, биз келдик. Ошол соода орундарыбызды иреттеп, эшиктерин коюп, ичин жасалгалап, соода түйүнүн отурукташтырып, баардык товарларыбызды ошол бир жылдан бери соода саттыкка коюп келатабыз. Бирок бир жылдан бери биздин үмүтүбүз акталбай, соодага келчү шаардын жашоочулары анча келбей, соодабыз болсо болуп, болбосо жок, ишибиз алдыга жылбай, аркага жылып, утурумдук соодабызды тиричилигибизге жумшап, бир жылдан бери кредити барлар кредитин төлөй албай, бир жылдан берки жашоо тиричиликке керектүү азык оокатына жетиштире албай жашап келатышат. Ана биздин үмүтүбүз, мына, Келечек базар келет, анан ошол Кара Суу көчөсүнө соода түйүндөрү көчүп келет, мебель базар көчөт, килем базар көчөт, ошондо биз ачылып калабыз, анан ишиңер сонун болот дегенден биз сонун үмүттө элек, сонун жашоо болот экен, иштейт экенбиз, биз мамлекетке пайда келтирип, налогубузду төгүп, мурда кандай ишкерлик кылып келсек, ошол ишти жүргүзөбүз деп үмүттөнсөк, бүгүн Келечек «Биз көчпөйбүз, биз ушул жерде калабыз» деген талапты коюп, мэрияга барыптыр дегенди уккандан кийин ушул соодагерлердин үмүтү кайтып, биз эми мындан наркы жашообуз кандай болот, арабөк болуп, же ал жакта эмес, же бул жакта эмес, соодабыз арасат болуп, тиричилигибиз, кредитибиз төлөнбөй, ушул убакка чейин келген тиричилигибиз эми мындан ары кандай болот деп бүдөмүк ойдо калып, ушунча эл сизден үмүттөнүп келип атат. Эми Келечекке мыйзамдуу жер берилген, мыйзамдуу базар салынды. Булар да бизге окшоп, биздин катарыбызда болгон жакшы эле. Ошол эле Кара Суу көчөсүндө бүт соода түйүндөрүнүн баардыгы келет деген, бири да келбеди. Келбей соода. Дагы эле соодагер соода кылып атышат. 10 күндө бүтөт. Баардыгы келсин, ушул эл катары тиричилик кылсын. Угабыз, угабыз. Артыкчылык бизге дагы, аларга да артыкчылык бербей эле, бирдей эле мыйзамды сыйлап, бирдей эле соода кылалы. Жанар мырза. Тынч, тынч, угабыз эми. Эже, эже, угабыз. Угабыз, эже. Кайра муну курушкан. Талап кылышты, базар курулду, эми бул жака да келбейбиз деген талап коюлуп атат. Если Келечек келбесе, базар бир жарым жыл болбосо, бизге соода кыла албай жатабыз, бизге адамдар келбей жатат. Келечек шаарда жайгашканга байланыштуу Келечекке эле кирип соода кылып атышат. Эми мен сүйлөп коеюн. Урматтуу туугандар, болду эми, өтө көп жыйылбаңыздар. Коомдук тартипти сактайлы. Баардыгы жакшы, мыйзам чегинде чечилет.